Так, бизде жаңы борсок. Атың ким? Аманбеков Алишер. Аманбеков Алишер. Жашың канчада? 17. 17де. Салмагың канча болду кечээ күнү келгенде? 35. Good. Again. Easy. Again. You came here to get big, right? Let's go. Мынакей, достор, Алишер инимдин 3 ай аралыгындагы сонун мыкты жыйынтыгы менен сиздер менен бөлүшүп турабыз. Буюрса, Алишер болсо, бүгүн Таласты көздөй кетип атасың. Кудай буюрса, 30, ой, 47 килограмм арыктады. 47 килограмм — бул өтө чоң аракет, өтө чоң мээнет болду. Почти 3,5-4 ай аралыгы болуп калып атат баардык убакытты эсептегенде. Андыктан дагы да дальше убакытты кетирбей, машыгууңду улантасың деп ишенем, макулбу? Туура тамактан, күнүгө чуркап, машыгып, үйдөн дагы мен үйрөткөн баардыгын кайталай бересиң. Ийгилик сага, красавчик. 47 килограмм.